2020 жылы Самат Садыков Баатыр атабыздын эгерде тирүү болгондо 100 толмок экен. Баткенден чыккан режиссер Алим Токторов, Улуу Атан мекендик согуштун катышуучусу, Советтер Союзунун баатыры Самат Садыковдун өмүр таржымалын, согуштук жылдарын чагылдырган даректүү тасма тартты. Бул фильм коммерциялык багытты көздөбөйт. Кассовый фильм эмес. Бул фестивальный фильм эмес. Бул таанып билүү, познавательный катары максатын көздөйт. Мына фильмди Кудай бирсе көрөсүздөр. Ошол Самат Баатыр атабыздын туулгандан баштап курман болгонго чейинки басып өткөн жолун көрсөтүлөт. Ошондогу тарыхый маалыматтар бүт чагылдырылат. Режиссер өзү туулуп өскөн кичи мекени Лейлик районунун атактуу инсандарынын жана Баатыр атабыз Самат Садыковдун туугандарынын сунушу менен бул фильмди тартууга киришкен. 2019 жылдан тартып тарыхый маалыматтарды топтоштура баштаган. Москвадан барып атайы Россиянын Советтер Союзунан калган кинохроника, фото, ушундай фонду архиви бар Красногорск деген шаарда. Ошол жерден секундасын 95 рубльден сатып келгенбиз 1 сааттык хроникаларды. Бул киши кавалерияда служба кылган атчандар аскеринде да кылышчан. Мына ошолор жөнүндө, ошол учурда кавалерия кандай служба кылган, кимдер кавалерист боло алган да атчандар аскери. Мына ошол жөнүндө Кудай буйрса бүгүн фильмде жакшы маалымат аласыздар. Даректүү тасма Кыргыз фильм кино студиясынын жардамы менен Улуу Жеңиштин 77 жылдыгына каратып өткөрүлүп, 9 май күнү Баткен шаарында бет ачары болду. Ошол учурда кара кагазда келген эле. Андан көп өтпөй энем Самат кайра-кайра түшүмө кирчи болду деп жол карап жүрдү. Шаар тургундары менен катар Баткен облусунун башчысы, Баткен районунун акими жана шаар жетекчилери да даректүү тасманы көрүп, бул чоң эмгек келечек муундун тарыхты таанып билүүсүнө зор салым болот деп белгилешти. Диталдык тасмаларды ушул Баткенде чыккан бир гана киши Советтер Союзунун баатыры деп бул жөнөкөй эле тартып койгон эмес. Жөнөчү кабыл эле ойлор бир бул жерде чогултуп келген жок. Мунун материалын табыш, мунун тарыхый материалдарын табыш мен түшүнүп турам. Өтө оор убакыт керек, акча керек, адамдык ресурс керек. Бул дагы чоң бир эмгек да. Ошон үчүн сизге чоң ыраазычылыгымды билдирип кетем. Ал эми көрүүчүлөр согуштун оор кесепеттерине чыдап, жаш жоокердин өз өмүрүн аябай мекен үчүн жасаган эрдиктерин көрүп, Баткенден чыккан баатыр менен сыймыктанганын билдиришти. Болгон 25 жашта ал каза болот. А согушка 20 жашта барып, мунун чыныгы баатыр экендиги көрүнүп турат да. Чыныгы баатыр. Сейет Жинакта Кыргыздын уулу. Мунун басып өткөн жолуну, бул согушта талаасында көрсөткөн эрдиктерини көрүп, мен өзүм да тан берип атам да. Ушундай атабыздын ушунчалык даже үй бүлө кура элек жаш жигит ошончолук чоң эмгек баатырлык жасаган. 9 май Улуу Жеңиш күнүнө карата Самат Садыков жөнүндө тасма жалпы кыргыз эли үчүн, өзгөчө Баткен эли үчүн зор белек болду. Айжамал Абдыкарова, Аскар Баймуратов, Салам Медиа. Бийикке чыгып, душмандын артынан соккура.